Акбар Кубанычбеков, апам жана мен. Апаке, жан апоо, байлыгымсың. Сыркасаң, орун таппай кайгырыпмын. Жаткызбай баламын да ойнойлу деп, тажатып улам улам кайрылыпмын. Апаке, ачып койчу кабагыңды, козгоду өк дегениң жаратымды. Антпечи, күлүп койчу, дары жок мен балаңда, айыктырчу жаратыңды. Апакем унчукпаса буулугамын, калгансып үйдө жалгыз кууруламын. Сагындым жаш кезимдей кам каймакты, чөбөгө жейсиңби деп жууруганым. Анда апасы: «Балам ай, эх, балам ай, балакайым, секетим, бал тилиңен ананайын. Муң басып күн кечирип жашап жүрөм, таба албай карылыктын алапайын. Мен эми чуркай албайм, ойной албайм, түбөлүк мээримиме курчай албайм. Кичине бассам эле жаткым келет, жаш кездей чайды дагы уртай албайм. Барабыз, жүрчү, апа, кайда калды? Табабыз, турчу, апо, айла барбы? Издейбиз тоодон, көлдөн, асман, жерден. Жаштыгың сенин кайсы жайда калды? Өткөнгө миң өкүнсөң, пайда кылбайт, жанымды сенин барың кайта нурдайт. Мен карыдым болгону, а жаш кезим күн түн деп сурансам да кайтарылбайт. Апакем оорубаса кубанамын, жанымда болсо күчкө кураламын. Өмүр бер, ден соолукту аяба деп Кудайдан сураганым, сураганым. Өмүр бер, ден соолукту аяба деп Кудайдан сураганым, сураганым». Мен Расулжан уулу Бакберген.